Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары, кутман күнүңүздөр менен! Сиздер көрүп турган ушул үлүш жер сатыкка чыкты, туугандар, Кумарык айылынан. Жалпы аянты 2,40, каналдын эле жээгинде, биринчи линия. Мынакей, бул жакта Кумарык айылынын мектеби да көрүнүп турат. Жүрүңүздөр, анда сиздерге жакыныраак барып, толук кайсы жерден башталат, тартып берейин. Ушул Карагайга ориентир алсаңыздар болот. Мынакей, бул жакта дарактарды көрүп атасыздар. Ушул жерден башталат. Ал эми туурасы болсо Кара Жыгач турат, ошол жерге чейин. Ал эми бул жак болсо толук 2,40. Бул ортодон жол өтүптүр. Негизи картада бул жол жок. Кааласаңыздар, бөлүп да алсаңыздар болот экен. Гектарына 850 000 сом сурап жатат. Бул жагы 1 гектар, тиягы 1,40. Кааласаңыздар, бул ортосунда жолду да айдап, баарын бир кылып алсаңыздар болот, туугандар. Документтер боюнча кызыл китеби да бар. Дарегин айта кетсем, жанында орустардын мүрзөсү бар экен. Бул жерде, бул көчө менен түп түз барсаңыздар, Маяковский көчөсүнөн эле чыгасыздар. Ал эми бул жагында канал жана бул жакта мектеп көрүнүп турат.